Кандайсыңар? Жакшы. Ким Сизди, сүйлөйт? сизди аябай кыйын блогер деп баштайт экен десем, баштабайсыз го. Эми сизден кийин да Нурзат. Кто первый начинал? Алып баруучу. Баары бир алып баруучу профессионал. Саламатсыңарбы кыздар? Биз көп жылдардан бери ушул айнур жөөгөбүз. 10 жылдан ашты. 10 жылдан ашып калды. Денсоолук, сулуулук деп эле. Анан өзүбүз дагы ошол жылдарда азыркыга чейин өзүбүздүн үстүбүздөн иштеп жүрөбүз. Анан бүгүн болсо өзүнө болгон сүйүү жөнүндө сүйлөшөбүз. Себеби кимдир бирөө туура эмес түшүнөт экен да. Эгоизм деп балким эч кимди карабай эле өзүң деле карап каласың деп. Жок, бул нерсе албетте Аллахка болгон сүйүүбүз эң биринчи, жакындарыбызга сүйүүбүз, бирок өзүбүздү унутуп калат экенбиз ошол эле учурда. Анда балаңды да унутуп калат экенсиң, баарын унутуп калат экенсиң, э? Ооба, ооба. Анан өзүн сүйүү ар бир эле аялга керек да. Айырмасы жок, независимо. Сен шаарда жашайсыңбы, айылда жашайсыңбы, улутуң кандай, жашың кандай, ар бир эле аялда ушул проблема болот экен. Анан кичинекей кезинен баштап өзүңдү сүйбөсөң, чоңойгондо деле, картайганда деле сүйбөйт экенсиң. Мен ошону түшүндүм. Ошол өзүңдү сүйүүнү үйрөнүш керек экен. Эгерде это тебе не внушили прям с детства, то кийин чоңойгондо аны сөзсүз үйрөнүп билиш керек экен. Маселе чыга берет, ар кандай көйгөйлөр чыга берет экен жашообузда. Анан биз дайыма тигинден көрүп, мындан көрүп жүрө берет экенбиз да. Бул күнөөлүү, тиги күнөөлүү деп. Анан бирок бүгүнкү күндөн баштап күнөөлүүлөрдү издебестен, тескерисинче проблеманы, көйгөйдү таап туруп, анан ошону чечүүнүн жолдору да. Чечүүнүн жолдору аябай көп. Ушул окугула, өнүккүлө, өзгүлө, интернеттен карагыла, эмне деген YouTube'да сабактар бар, мисалы Амир жеринде эмне деген сабактар бар, бизде сабактар бар дегендей. Ошол сыяктуу мээңизге бир тапшырма бериңиз, өнүк өз деген. Анан мээңиз өзү айтып коет, э? Айтып берет да. Ооба, тажрыйба. Кайсыл жакты көздөй приказ берсең кетет да. Ооба, ооба. Туура, жөн эле окубастан ошону дароо ишке ашырганга аракетте кылыш керек. Кээ бирөө жөн эле окуп коет, э? Кээ бирөө окуп коет, кээ бирөө ушу, мисалы билесиң, ушундай теоретиктер бар да. Айлана, эң учёный. А бирок иш жүзүндө академик. Ооба, иш жүзүндө эчтеке билбейт. Иш жүзүндө адам менен сүйлөшкөнүн даже билбейт. Э, сүйлөшүп атып эле сени кагып силкип, же дагы бир эме окуп коет да. А кээ бирөө окубаса деле иш жүзүндө көп нерсе билет, тажрыйбасы аябай чоң да. Ошол деле өнүккөн, өскөн адам. Бирдемени үйрөндүңбү, дароо ишке ашырыш керек. Бирдемени уктуңбу, ошону ишке ашырганга аракет кылыш керек да. Майда ал тургай, мисалы эртең менен суу ичиш керек дегенди уктуң, аны эмне эми суу ичиш керек кылыш керек эле жүрө бербей. Сөзсүз кылышыбыз керек болот да. Өмүр кыска. Анан өмүрдө баары эле энержидей сулуу болгусу келет. Акылдуу болгусу келет. Сен де акылдуу болгусу келет деп айтайын десе. Анан ошого аракет кылыш керек экен да, себеби табигаттан баарыбыз эле дароо эле билбейт экенбиз, үйрөнөт экенбиз, анан жаңылат экенбиз, жазат экенбиз дегендей. Анан сөзсүз түрдө кайра өзүбүздүн жакшы иштерибизди улантууда, өзүбүздүн үстүбүздө иштөөдө эч качан убактыңыздарды аябаңыздар демекчибиз да. Аял өзүнө канча мүнөт көңүл бурса болот күнүгө, сөзсүз өзү үчүн? Соолук үчүнбү же жалпыбы? Жалпы дегенде, мисалы англиски окусаң деле бул өзүңө көңүл буруу да, туурабы? Жакшы кийимди кийип көрсөң деле бул өзүңө көңүл буруу да. Суулук үчүн мисалы мен четко айта алам да, бир 15-20 мүнөт кечинде, 15-20 мүнөт эртең менен. Ооба, ооо, ооба, ооба. Охо дейбиз, бирок Нурзат, мындай эсептесек же ушул 15-20 мүнөттү сотко чукулап деле өткөрүп коебуз. Ооба, андан көп да өткөрүп атабыз. Ооба, макул. Өзүн сүйүүгө канча мүнөт жибериш керек? Целый день, күнүгө 24 саат бою 24 саат ойлонуш керек ошол жерде. Ооба, мен бүгүн өзүмдү сүйүү үчүн эмне кылдым? Мен бүгүн англиски окудум. Өзүн сүйүүгө эмнелер кирет анда? Келгиле, биз дайыма эле ушул жөнүндө айтабыз, бирок угуп аткандар ойлошу мүмкүн да. Кантип сүйөм мен өзүмдү депчи? Отуруп алып эле мен Нурзат, мен өзүмдү сүйөм дей берсе болбойт да. Бирдеме аракеттерди кылыш керек, э? Ошол аракеттерге эмне кирет? Менин оюмча өзүн сүйүүгө, бир өзүн сүйүү аялдардыкы, бул сулуулуктан башталат. Макул, ушул жерден кыстырма. Эркектер өзүн сүйүш керекпи? Албетте сүйүш керек. Эмне макул, мага андан ары кете бере эле. Жок дегенде сакалын кырыш керек да. Жок, бул деле ушуну өзүн сүйүүгө кирет да. Мына сулуулук, э? Экинчи болсо өзүн өзү өстүрүү өнүгө. Эмнелер? Какие-то новые навыки күнүгө, э? Тигин үйрөндүм, муну үйрөндүм. Бүгүн мисалы бир жака бардым, сервировканы үйрөндүм.
Бүгүн чачымды башкача кылып жасаганды үйрөндүм. Албетте. Бүгүн башкача стрелка кылып чийгенди үйрөндүм. Бүгүн баланы бирөөнүн баласын тарбиялап атканын карап, жаңы бир нерсе үйрөндүм. Мен дагы бул нерсени өзүм балама колдонсом болот экен да, жакшы тарбия экен да деп күнүгө бир нерсени үйрөнүш керек. Анан үчүнчү эс алуу. Эс алганды да билиш керек. Эс алуу күндө эле тыпырап иштей бере. Мындай өрөсөчү мисалы биз аялдарчы 24 саат бою иштейт экенбиз. Без выходных, без трудовых отпусков и без ничего. Үйдөн иштейсиң, кайын журтка барасың иштейсиң, жумушта иштейсиң, анан жатып алып дагы ойлоносуң. Тигине мындай кылсам, муну мындай кылсам деп эс алыш керек. Ар бирөө ар кандай эс алат. Кээ бирөө баняга барып эс алат. Кээ бирөө үйдү бекитип алып эч ким жокко эс алат. Кээ бирөө китеп окуп эс алат, кээ бирөө сериал көрүп эс алат. Бирок бир нече убакыт болсо да өзүңө бөлүш керек экен да. Мээң эс алганга, денең эс алганга. Менин оюмча бул өтө маанилүү. Демек эс алуу бул аял затын ошол эле учурда эки балам бар, үч балам бар. Мен бирөө ойгонсо бирөө бизде эми шылтоо көп го. Дайыма шылтоолойбуз. Төрт баласы менен деле, беш баласы менен деле эс ала аткандар бар. Бар. Эбин тапса болот. Эбин таба албайм десеңиз өзүңүз үчүн. Эс алсаңыз дагы, өсөңүз да, өнүксөңүз да өзүңүз үчүн. Негизичи эч кимдин эч кимге кереги жок. Сагынбайбы, өз үчүн сагынбайбы, токтосуна, өз үчүн токтосунабы. Кимдин жарыгы кимге эле тийип атыптыр да. А бирок ошол жалган дүйнөдө бири бирине өзүн эле көйгөйүн көтөрүп тим болбостон, бири бирине дагы жардам берген, жарыгы тийген адамдар көп болгон жакшы болот экен да. Анан макул эс алуу. Эс алуучу баягы кээде адамдар, аялдар өзгөчө мага көп жазышат да. Эмнени каалайсың десем билбейм дейт. Женщина не знает, что она хочет. Өзүнө ошондой суроо берип көрбөптүр. Эмнени каалайм дейт. Эмнени каалайм. Эмне жегим келет билбейм дейт. Балам эмне жегим келет билет дейт. Өмүр бою бирөөнүн жашоосу менен жашап келаткандай башында тигиникин, анан балдарыныкын, анан дагы бирөөнүкү менен. Ошон үчүн билбейм. Кичинекей нерсе болсо дагы биз уже таарынып баштайт экенбиз. Кичинекей нерсе элестетсең, демек биздин ар бир күнүбүз, мүнөтүбүз бирөөлөрдөн бирдеме күтүү менен өтөт экен да. Көрсө бул мени мындай кылсын, Айнура Сагынбайга келсин, мени тартсын деп элечи. Кээде таң каласың да, мен деле мисалы мен блогермин, комментарийлерди окуйм, анан таң калам да, эми мага совершенно чужой адамга претензия коюпчу. Сен муну жакпайт, сен мындай кылсаң болмок, сен мага мындай кылсаң болмок депчи. Мен аны билбейм ким экенинчи. А ошолорду окуп атып мен деле кээде таарынам да. Тиги мени мынтсе болмок, буну мынтсе болмок, анан мага мынтсе болмок деп ушунчалык көп претензия коет экенбиз да биз эл башкаларгачы. Байкадыңбы? Только анан ошол претензияны жеңе алган эч кимден эчтеке жок. Жеңсе болот экен Айнуржи. Болбойт? Мен жок, болот экен, жеңсе болот экен. Мен мисалы эч бир ушул мен таарынбайм дагы адамдарга. Эч мен комментарийди окуп анан күлүп коем, эй бакушум ай, сенде баары жакшы болсун депчи. Эгер сенде баары жакшы болгондо сен мага бирдеме кылбайт элең. Мисалы мен өзүмдү жакшы көрөм, дүйнөнү жакшы көрөм, баардык адамдарды жакшы көрөм, баарына жакшы көрүнөт. А тескерисинче жамандык издей берсең толтурат Айнурже. Мен азыр могул жерде рахмат күчүгүм, биз багып атып спасибо садаман кетип калайын. Ошо кыздар, кыскасы ушундай кээде келип супарага келип кичине чай ичип кээде кичине мындайда акча дайыма жок болот. Мисалы сизде бир чөнтөгүңүздө бир акча бар, бирок ошону өзүңүзгө ыраа көрбөйсүз да. Бирок ошол акча бирдеме болуп эле кетет. А бирок качан гана өзүңүзгө эң жакшы нерселерди алганыңызда, ыраа көргөнүңүздө, өспөнүккөнүңүздө, өзүңүздү жана башкаларды сүйгөнүңүздө жашооңуз аябай жакшы болот. Салам айтабыз, биз дайыма сиздер мененбиз. Кудайым буюрса өмүрүбүздүн акырына чейин биз 80 жашта дагы өзүбүздү өнүктүрүп жаңы бир нерселерди үйрөнүп, тил үйрөнүп, адамзатты жакшы бир жактарын айтып жүргөнгө насип болсун. Ушинтип чай ичип отуруп анан самордун чайын силебиз. Саморду көргөзүп койгулачы, биз самордун чайын ичип атабыз. Настоящий самор.